Жакында алды, өткөзүп алды, жакын күндөрдөн бери иштетип атат. Ошондуктан Нарын коомунун төрагасы катары, Дияр кафесинин жетекчиси, башчысы катары баарыбызды Дияр кафеге чакырып атат ифтарлыкка. Баарыбыз эртең ошол жерге бүгүнкүдөй болуп, баарыбыз ынтымакта, биримдикте ошол жака өтүп келели. Андан кийинки ифтарлыктар ушул жерде улана берет. Баарыңардын ошол орозо айында амалдарыңар кабыл болсун, дубаларыңар кабыл болсун. Баарыңыздар ушу үй бүлөңөр менен элибизде, жерибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, өлкөбүз өнүгө берсин. Алла Тааладан биз ошону тилейбиз. Жана бүгүн сонун кылып, мынакей, даамдуу тамактарды алдыбызга коюп, ифтарлык ачтырып аткан, ооз ачты кылып аткан Базар Коргон Ноокен жааматына, жааматтын активисттерине, азаматтарына биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аллахтын да ыраазычылыгы болсун силерге, Аллахтын кереметтери, мээрими чексиз болсун. Ушул кылган мына амалдарыңардын, мына бүгүнкү ифтарлыктан тапкан сооп иштериңерди, сооп Алла Таала дайыма ошол жакшылыкта бир боло берели, баарыбызды Кудай өзү колдосун. Жаамат, силерге дагы бир сыйра рахмат. Тамагыңарды жей бергиле, чайыңарды иче бергиле, балдар. Пока азырынча ошол. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Эй, мээримдүү ырайым, баркер Аллах, өзүң көрүп туруучу, билип туруучу, угуп туруучу Аллах. Алла, ушул туткан орозолордун баардыгын кабыл кылгың, Алла. Өзүң үчүн тутуп жатабыз, өзүң кабыл кыл, ажыр сооптор кыямат күнү бергиниң, Алла. Эй, Алла, ушул ооз ачтырды кылып аткан адам инсандардын дагы кимдин салымы кошулган болсо, ошолордун баарынын үй бүлөсүнө береке бергиниң, Алла. Эй, Алла, үй бүлөсүнө, ырыскысына береке бергиниң, Алла. Өтүп кеткен жакын туугандары боло турган болсо, эй, Алла, ушул убакка чейин келе турган баардыгын тууган уруктарын, өтүп кеткендердин баардыгын, эй, Алла, рахматыңа алып, бейишиңден насип кылгының, эй, Алла. Ошолорго дагы соопторун багыштагы, эй, Алла. Эй, Алла, ошону менен биргеликте келе турган урпактардын баардыгын, эй, Алла, өзүңдүн туура жолун бергиниң, эй, Алла. Эй, Алла, кыямат күнү өзүң ыраазы боло турган, биздин дагы баардыгыбыздын, эй, Алла, күнөөлөрүбүздү кечирип, эй, Алла, өзүң ыраазы боло турган пенделердин катарына кошкуң, эй, Алла. Эй, Алла, ошону менен биргеликте ушул жерде канча адамдын ушул ооз ачуу кылып берип аткан адамдардын баардыгын, эй, Алла, күнөөлөрүн кечирип, урпактарына, эй, Алла, хидаят, туура жол бергин, эй, Алла. Ушул жерди, эй, Алла, ушул жерде Эмил байкебиз дагы, эй, Алла, өзүң үй бүлөсүнө береке бергиниң, ырыскысына береке бергиниң, эй, Алла. Эй, Алла, баардыгыбыздын, эй, Алла, бүткүл дүйнөдөгү инсандардын, эй, Алла, мусулмандардын баардыгына, эй, Алла, жардам бергиниң, баардык мусулмандардын күнөөсүн кечиргиң, мусулмандарды, эй, Алла. Эй, Алла, кыяматка чейин келе турган мусулмандардын баардыгын. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. اللهم أطعم من أطعمنا واسق من سقانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Бүгүнкү ифтарлыктын сообу сиздерге, сиздердин үй бүлөңөргө, сиздердин жакындарыңарга, ата энеңерге жана өтүп кеткен, сиздерден үмүткөр болгон мусулмандардын рухтарына тийсин. Жараткан Аллах сиздерге чексиз кереметтерин, мээримин берсин, кылган иштериңерге, тапканыңарга Кудайым береке берсин. Ар дайым жакшылыкка кызмат кылгыла, жакшылыкка кызмат кылгыла. Үйүңөрдө дайым тынччылык, аманчылык болсун, үйүңөрдөн кут береке кетпесин. Дайым ушу жакшылыкка кызмат кыла берген, сак саламат, аман эсен болгула. Алла Тааладан кандай тилегиңер болсо, орозо айында баары кабыл болсун. Амин. Аллаху акбар.